Ооба, ал эми биз болсо сиздерге жашынакай сенсация аттуу сулуулук студиясына баракчасын ыйгарабыз. Ал жактан барып бекер тырмаңыздарды өстүрүп, кашыңыздарды өстүрүп, чачыңыздарды өстүрүп, ооба, чачуулап келсеңиздер болот. Бардык баягы айымдар азыр талап кылып аткан талаптардын баардыгы бар. Ал жерде сөзсүз түрдө барып сулууланып, ажайып чыксаңыздар болот экен. Ал жөнүндө дагы маалымат Facebook-тагы таңкы 5-баракчасында бар.